Ошондой эле сиздерге айтып кете турганым, бүгүнкү күндө былтыркыга салыштырмалуу быйылкы жылы өзгөчө кырдаал Ош облусунда кичине көбүрөөк катталып атат. Бунун себепкерин дагы былтыркы жылы ушул убакка 14 так жөн туруп турмуз. Былтыркы жылы 9 болсо ушул убакка быйылкы жылы 22 өзгөчө кырдаал болот. Бул дагы өзгөчөлүгү былтыркы жылдын билесиздер кургакчылыгы быйылкы жылдын кыш убагындагы жаан-чачындын кардын көп жагышындагы себепкер болду. Кыскача айтканда ушул.